Саламатсыздарбы? Мен сіздерге бүгін улуттук аспаптар жөнүндө бир аз кеңири маалымат берип кетсем дейм. Бул жерде турган улуттук аспаптар бул комуз, кылкыяк, жез, керней, добулбас, темир чор, жыгач ооз комуз, темир ооз комуз, чопочор, мүйүз керней, аса муса таягы, шылдырак, анан көкөр түрүндөгү музыкалык аспаптар. Булар кыргыз эли байыртан эле ырга, күүгө, өзүнүн бактылуулугундагы, өзүнүн сүйүнүчүн, капалыгын, кубанычын күү менен, ыр менен бири-бирине жеткире алышкан. Ар элдин музыкалык аспаптары, алардын жашоо тиричилиги, ооз-эки маданияты, тотемдик ишенимдери, каада салттары, үрп-адат жөрөлгөлөрү менен тыгыз байланышта эмеспи? Ошол сыяктуу кыргыз элинин музыкалык аспаптары да кылымдар мурда карт тарых менен кошо жаралып, фольклордук обондордун негизги коштогучу болгон. Ар бир аспаптын жаралуусу өзүнчө бир окуя. Комуз, кылгыяк, ооз комуз, чопочор, добулбас кыргыз элинин салттуу аспаптары. Ал эми керней сурнай, шыңкылдатма, най сыяктуу аспаптар Орто Азиялык элдер менен жуурулушуудан турмушка аралашкан. Музыкалык аспаптарды жасоонун жана сактоонун өзүнчө эрежелери бар. Кылкыяктын турушу бөлүнүп турган алмурутка окшоп көрүнөт. Бетиндеги жаап турган бул төнүн терисинен атайын иленип жасалат. Эки кулагы бар. Кылкыяк чертүүчүлөрдүн усталарынын айтымына караганда, кылкыякты мына төнүн терисинен жасаганынын себеби, бетине тартып жапканынын, жарын капкагын жапканынын себеби бул жайдын ысык чилдесинде төнүн терис аябай какшып кургайт дагы, үн берүүсү аябай жакшы үн бере алат. Бул кылкыяк жаандуу күндөрдө, тумандуу күндөрдө, нымдуу жерде туруп калса, өзүнүн үнүн кадимкидей добушун бере албай калат. Ошон үчүн муну мүмкүн болушунча кургак, таза жерлерде сакташат. Андан кийин бул жез керней, бул жезден жасалат. Көбүнчө бул байыркы убактарда, согуш убактарында, аскерлерди согушка чакырганда же элге бир нерсени жарыя кылыш үчүн колдонулган жез керней. Кыргыздар ар бир салттуу жөрөлгөнү музыка менен коштоо өткөрүшкөн. Мисалы, кыз узатуу, уул үйлөө, той өткөрүү салттарында кубанычты билдирген обондор аткарылып, шаңдуу аспаптар ойнолгон. Чогулуп комуз чертүү, күү жарыш жарманкелери комузда кол ойноткон чеберлерди аныктаган. Кыргыз эли куттуу жарыяны же кайгылуу кабарды да күү менен жеткирген. Мунун баары музыкалык аспаптардын турмуштагы ордун белгилейт. Ал эми бул добулбас деп, бул байыртан эле ийилчек карагайдан, ийилчек табылгы жыгаштарынан сууга алып, ийилтип жасап, бетине жылкынын жана төнүн терисинен керип жасашкан. Алгачкылардан болуп, биринчи кол менен уруп добуш чыгарышкан. Бул Манас эпосунда да кеңири айтылат. Бул дагы ошол баатырдын жеңишин даңазалоодо же айылга бир жоо келе атат деген белгини элди уктуруш үчүн, элди чогултуш үчүн колдонулган. Азыр мунун кеңири түрлөрү эки жагына тең тери коюлуп, эки жыгачка башына кийизден оролуп, ошол менен урулуп, ушул күнгө чейин колдонулуп келет. Бирок жаңыртылып өзгөртүлгөн формасында.